Ай, машалла, жаныбар, жетелей берчи. Ассалому алейкум, туугандар. Ай, жаныбар, туугандар, мына бүгүн буюрса биз Бишкектебиз. Бишкектен сатууга мына ушул Европадан келген мыштуу бар экен, туугандар. Жаныбар. Жаска мыштуу болуптур, документтери бар, туугандар. Азыр сарайда эмес экен, документтерин, сүрөттөрүн кошуп коелу. Бастырчы, жай бастыра бер. Evet. Өтө күлүү экен бул. Эрмек сласка, э? Этиятта спортивный сласка окшойт, э? Машалла, жаныбарды карагылачы, туугандар. Көрк десеңер, көрк жаныбар. Минге болгон, болбогонбу? Бул минге боло элек, э? Минге боло элек экен, туугандар. Машалла, жүрүштү кылат экен, э? Бул парадка чыга турган экен да. Машалла, минге болбоптур али, э? Өзүңөр алган адам минип үйрөтсүн, а, буюрса. Азыр канча чыгып атыр бою, евро уровеньге? 1,65 чыгат. Уровеньге 1,65, э? Мына, туугандар, бирок моюн башы узун экен, чоң көрүнөт экен, э? 1,65тен бийиктей көрүнөт экен да, жаныбар. Машалла. Бул эрмек, мунун негизи силер өзүңөр прямой алыпсыңар, э? Прямой. Европадан өзүңөргө прямой келиптир. Баазында эле ортомчусу жок болгон үчүн баягы жөндүүрөөк болот деп айтты да. Баазы деле ошондой болот да, туурабы? Баазы жөндүү болот. Азыр эми Европадан кулундарды, быйылкы тайларды алып аткандар билет, а, баазын. Эми кандай баада келип атыр ошо бир жылдык тайлар делечи. Муну канча коебуз эми, ошону айтчы. 13 000. 13 000 доллар, э? Мынакей. Кичине жол жобобуз болобу, кичине өтүп бермей, түшүп бермей дегендери болот ал, э? Келип көрүп. Мына, буюрса, туугандар, 13 000 долларга коюлду. Кичине жол жобосуна кем болот, туугандар. Келип көрүп, өспүрүмдү текшересиңер, буту колун бар жогун көрүп туруп, жегизип, ичкизип аласыңар, туугандар. Бишкекте конь завод бер, э? Конь заводдо турат, номерлерин калтырабыз. Доставкаларды, туугандар, эгер алыс жакта болсоңор, доставкалары да болот экен. Мынакей, машалла. Анда эмесе, туугандар, мына баасын сурап койдук, этиятта адрестерди айттык, номерлерин гана калтырабыз эзин. Байланышып чыгып келип көрөсүңөр. Ден соолугуна, ичип жешине, буту колуна бар жогуна жооп экен, буюрса. Көрүп карагачы.